Студент достор. Университеттин кабыл алуу комиссиясынын ишмердигинин натыйжасында Кыргыз Өзбек университетине студент катары кабыл алынып, билим алып жаткан биринчи курстун студенттерин кабыл алуу аземи болуп өттү. Аземдин жүрүшүндө таланттуу студенттер тарабынан ыр күйлөр аткарылып, майрамдык маанай тартууланды. Ошону менен катар эле окуу жайдын жетекчилиги жана ар бир факультеттин декандары биринчи курстун студенттерине илим билим жолунда ак жол каалап, зачеттук китепче жана студенттик күбөлүктөрүн тапшырышты. Бүгүнкү күндө бизде түрдүү адистикте студенттер кабыл алынып, алар 2 ай окуп коюшту. Ошого карабастан биз студентке кабыл алуу, официалдуу түрдө студентке кабыл алуу күнүн белгилеп жатабыз. Бүгүнкү майрам абдан шаңдуу өтүп жатат. Бүгүн өзгөчө күн. Мен чындыгын айтсам, толкундандым, себеби мен абдан сүйүнүп жатам. Ушул университеттен студент деген наамды алдым. Мен абдан кубанычтамын, мага бүгүнкү күн аябай жагып жатат.